Билим, максат, бийик ой. Бишкегимде китеп той. Урматтуу шаарыбыздын тургундары жана коноктору, кыштын ызгаарлуу кечинде аң сезимге багыт, жан дүйнөгө азык болчу укмуштуудай китеп той маданий интеллектуалдык иш чарасына чакырабыз. Кеченин спикерлери: Нуржигит Кадырбеков, Илим Карыпбеков, Бакай Акылбек уулу. Поэзия дүйнөсүнө карай Алтынбек Исмаилов, Роза Рысбек, позитивдүү маанай Жаныш Майрамбек уулу. Оркестрдин коштоосунда керемет ырлар Аскат Мусабеков жана Эльза Рөскөнбаева, дастанчы Улукбек Токтоболот уулу, алып баруучу Эрлан Смайыл уулу. Китеп жарманкеси, кызыктуу оюндар, сонун даамдар менен фуршет, жалпыңыздар үчүн лотерея ойнотулуп, баш байге умрага жолдомо ыйгарылат жана да баалуу белектер болмокчу. Декабрдын эң кереметтүү иш чарасын колдон чыгарбай, кайталангыс мүнөттөрдү биз менен бирге өткөрүңүз. Дареги: Горький көчөсү, 1/2, Технопарк Мета Холл залы, 20-декабрь, саат 12:00. Байланышуу үчүн төмөнкү номерлер.